Түз эфирде жаңылықтар маалымат программасы, аны менен мен Азамат Баетов тааныштырам. Саламатсыздарбы. Кыргызстанда коронавирус пандемиясына байланыштуу аскерге чакыруу убактылуу токтотулду. Бул тууралуу өлкөнүн куралдуу күчтөрүнүн генералдык штабынын башчысы Райымбек Дүйшөнбеев кабар агенттигинде өткөн маалымат жыйынында билдирди. Биз куралдуу күчтөрдүн катарына аскерге чакыруу, жазгы аскерге чакырууну убактылуу токтоттук. Мобилизация азырынча жарыялана элек, деди генералдык штабынын башчысы Райымбек Дүйшөнбеев. Кыргызстанда соңку маалыматтар боюнча коронавирус илдетин жуктуруп алгандардын саны 42 жетти. Президент эртең 25 марттан тарта Бишкек шаарында жана Ош, Жалалабад облустарынын бир катар райондорунда өзгөчө абал киргизүү чечимин кабыл алды. Ушул жарлыкка ылайык аталган жерлердин коменданттары болуп төмөнкү кызмат адамдар дайындалды. Бишкек шаарынын коменданты болуп ички иштер министринин орун басары милициянын полковниги Орозалиев. Ош шаарынын Ноокат Карасу райондорунун коменданты болуп ички иштер министринин Ош областынын ички иштер башкармасынын башчысы милициянын полковниги Нурдинов. Жалалабад областынын Жалалабад шаарынын жана Сузак районунун коменданты болуп ички иштер министринин кызмат башчысы милициянын полковниги Жоробеков дайындалды. Шаарлардын райондордун коменданттарына мыйзамдарга ылайык өзгөчө абал режимин камсыздоо. Ошондой эле өзгөчө абал шарттарында тиешелүү чараларды кабыл алуу жүктөлгөн. Малик Нурдинов Ош шаарынын коменданты болуп дайындалды. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын жетекчиси Малик Нурдинов Ош шаарынын Ош облусунун Ноокат Карасу райондорунун коменданты болуп дайындалды. Аны Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Акрам Мадумаров тааныштырды. Белгилей кетсек, өзгөчө абал киргизилгенде же мыйзамда көрсөтүлгөн кризистик кырдаал түзүлгөндө куралдуу күчтөрдүн башкы штабы ички иштер органдарынын күчтөрүн жана каражаттарын улуттук коопсуздукту жарандык коргоону өзүнүн компетенциясын алкагында улуттук коопсуздукту камсыз кылууга тартылган Кыргыз Республикасынын башкы мамлекеттик органдарын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарын ыкчам башкаруунун жана координациялоонун жогорку органы болуп саналат. Өзгөчө абал режимин камсыздаган күчтөрдү жана каражаттарды бирдиктүү башкарууну ишке ашыруу үчүн өзгөчө абал киргизүү жөнүндө акт кабыл алган. Чыгарган орган же кызмат адамы тарабынан өзгөчө абал киргизилген аймактын коменданты дайындалат. Дүйнөдө коронавирус жуктуруп, андан айыккандардын саны 100 миңден ашты. Четелдик ММК-лар билдиришкендей, орточо эсеп менен күнүнө 3 миңден ашык адам дарттан кутулууда. Ал эми учурда вирус менен жалпысынан 381 293 адам күрөшүп жатат. Анын 42 Кыргызстанга туура келет. Ал эми эң көбү Италияда 63 927 адам. Эми башка кабарлардан. Быйыл ысык көлгө 2000ге жакын аккуу учуп келди. Сейрек кездешкен канаттуунун көп санда кайтып келиши калктын калың катмарын кубантты. Аруулуктун символу катары сыпатталган аккуулардын арындаганы жергиликтүүлөр жакшы жашаан катары кабылдашууда. Анткени аймактагы жаратылыш коргоонунда акыркы жылдары аккуунун саны кескин азайган. Көркөм жана алып куш катары сыпатталган аккуулардын ысык көлгө массалык түрдө кайтып келиши кабарчыбыз даярдаган материалда. Көл үстүнө көрк берген аккуулар ысык көл аймагына адаттан көп санда кыштады. Токойчулардын маалыматында аймакка быйыл 2000ге жакын аккуу учуп келген. Бул көрсөткүч жылдагыга салыштырмалуу кыйла жогору. Анткени буга чейинки жылдарда аймакка келген аккуулардын саны 500дөн ашчу эмес. Бул мониторинг иштери жылында 3 жолу жүргүзүлөт. Бул кышкы кыштоо учурунда, жазгы миграция жана күзгү миграция учурунда, канаттуулардын миграция учурунда жүргүзүлөт. Быйылкы ушу кышкы мониторинг ишибизде көлдөгү ушу канаттуулардын арасынан аккуунун көп кездешкен саны байкалды. Сейрек кездешүүчү кооз канаттуунун Балыкчыдагы жаратылыш коругуна көп санда келиши биосфера кызматкерлери менен катар жергиликтүүлөрдү да кубантты. Эл арасында аккуунун көбөйүшү жакшы жашаан экени айтылып, аруулуктун бейпилчиликтин белгиси экенин кошумчалашууда. Быйыл биздин ысык көлүбүзгө кут конгондой эле болду. Анткени себеби 2000ге чукул аккуу биздин көлүбүзгө келип конгону бүтүндөй көл элин кубандырып кандайдыр бир кут түшкөндөй болгон бир өтө чоң кубанычка батып отурган мезгилибиз. Азыркы учурдагы оор мезгил жана андай жугуштуу оорулардын келип атканы элибизди дүрбөлөңгө салып аткан мезгилде ушул аккуулардын жай баракат көл үстүндө сүзүп жүргөнү бизди эмнегедир ынтымакка, биримдүүлүккө, тынчтыкка чакыргансыйт.
Белгілей кетсек балықчы шарынан алыс емес бұл аймақта аққуынын екі түрі тең байырлайды. Алар ұшылдақ жана құрқылдақ. Азықта абжеш үчін алар көлжегінен алыс кетішпейді. Мындан улам жыртқыштарға жем болғандар көп. Бұға қатар аларға жашыруын аңчылық қылғандар да кездешет. Андықтан қызыл кітепке кірген қанаттууну қайтаруға алу іштері Ысыкөл биосфералық дирекциясы тарабынан жүрөт. Ысыкөл биосфералық аймақтан жана ушу көлтерегінде жайгашкан Ысыкөл мамлекеттік коргоонун коргоо иштеринин жакшы натыйжада жүргөнүн белгиси деп биз эсептейбиз. Аккуунун көп кездешкени бул жакшылыктын белгиси деген бир айтылуу сөздөр бар экен. Ушул сөздүн эмесинен биз да ушул жылыбыз жакшы жылдан болот. Натыйжалуу жакшы тынчтыктын берекелдиктин жылы болот деп ойлойбуз. Кошумчалай кетсек, Ысык-Көлгө жылына 50 миңден тегерегинде канаттуулар учуп келет. Ал эми быйылкы жылы көл үстүндө көп сандагы аккуулар менен катар сейрек кездешүүчү фламинго, ак баш өрдөк, кунастар дагы пайда болду. Мына ушул менен бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу өзүңүздүн жана балдарыңыздын ден соолугу үчүн үйүңүздөн чыкпай туруңузду суранабыз. Бул илдетти биз тартип жана ынтымак менен жеңебиз. А мен сиздер менен саат 18:00 чейин коштошом.